Салам, достор, кандайсыздар? Мен жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 3,5 доллар салып алдык. Азыр баардыгын түшүндүрүп берем. Биринчи тапшырманы аткарып алалы. Бул жака акча салып иштейбиз. 3,5 доллардан 8,5 долларга чейин салып алсак болот экен. Азыр бул жерге кирип, «Начать» дегенди басам. Мен 3,5, мына жерге сумманы жазышыбыз керек экен. Бизде 3,5 доллар бар. 3,5 долларды жазабыз дагы, «Начать сейчас» дегенди басабыз. Мына, успешно болду. Биздики иштеп баштады. 3,5 доллардан биз 100 күн иштеп берет экен. Азыр канча түшкөнүн көрөбүз. 1 доллар 33 цент түшүптүр. Эми буну «Отзывать» деген жерден чыгарып туруп, анан мен сиздерге бул сайт боюнча кенен түшүндүрүп берем. BEP20 сетинде чыгарабыз. Биз буну биржа колдоном, ошон үчүн биржага чыгарабыз. Сиздер крипто кошелек колдонсоңуздар, крипто кошелекке чыгарсаңыздар болот. Мисалы үчүн, Кыргызстанда көбү колдонгон Кыргызстандын кошелегу, крипто кошелегу Дантапейге чыгарсаңыздар болот. Азыр мен Binanceга чыгарам. Активке кирип, бул жерден азыр Binanceтын ичинен өзүмдүн адресимди алып алам. Ой, кирип алганыбыздан кийин USDT деген жерди басабыз. Бул жерден Binance Smart Chain USDT, Binance Smart Chain сетинде алабыз, копировать этип. Анан кайра бул сайтка киребиз, «Отзывать» ты басып, бул жерден 1 доллар 33 цент деп жазып, бул жерге азыркы адрести коебуз. Бул жерге башында катталып аткандагы паролду жазабыз дагы, подтвержденияны басып чыгарып алабыз. Бул жерге пароль жазабыз. Эми подтвержденияны басып чыгарып алабыз. Мынакей, успешно кетти. Эми бул акча түшкөнчө мен сиздерге бул сайт боюнча түшүндүрүп берейин. Бул жерде акча салып иштейбиз, достор. Бул жерде өзүнүн тарифтери бар. Акча дароо эле түштү. Мынакей, уведомление болуп келди, көрдүңүздөрбү? Binanceтан 1 доллар 33 цент түштү. Мен эң кичинекей эле тарифти алгам, бул 100 күн иштеп берет экен. Мынакей, 3 доллар 50 центтен 1 доллар 33 цент чыгардым. Андан кийин 8,5 доллардан баштап VPay алсаңыздар болот, 35 долларга чейин. Мында дагы 3 доллар, мисалы үчүн, 8,5 доллар салсаңыздар, 3 доллар 31 цент түшөт экен, ошодон башталат. Эгерде 35 доллар салсаңыздар, андан да көп түшөт да. Андан кийинки тариф 35 доллардан 100 долларга чейин экен. Бул дагы 100 күн иштеп берет экен, 14 доллардан башталат экен. 35 доллар салсаңыздар, 14 доллар түшөт экен. Андан кийинки тариф 100 доллардан 200гө чейин экен, 285ке чейин экен. Калгандарына карап чыгасыздар. Ушундай, достор. Бул жерде акча салып иштейбиз. Аябай чоң процент менен төлөп берет экен, ошондуктан этият болуп иштеңиздер. Анан команда түзүп иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 18, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошо бул жерде акча салыш үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, бул жерден мен көбүнчө BEP20 сетинде чыгарам. Ушунун үстүнөн басасыздар дагы, адрести алып, Binanceтан же болбосо Дантапейден же каалаган биржа же каалаган крипто кошелектер аркылуу акча киргизип алсаңыздар болот. Кайсы тарифти алгыңыздар келсе, ошого жараша киргизесиздер. Анан киргизип алып, анан ушул жерде иштей берсеңиздер болот. Ушундай тарифтер менен алып иштейсиздер. Риск аябай чоң, себеби өзүңүздөр көрүп аткандай, чоң процент менен төлөп берет. Ошондуктан этият болуп иштеңиздер. Мен дагы бул сайтка эч кандай гарантия бербейм. Өзүм дагы эң кичинекей гана тарифи менен иштеп жатам, анан сиздерге көрсөтүп жатам. Эгерде кимге кызык болсо, бул сайттын ссылкасы описанияда, анан комментарийде болот. Катталып иштеп көрүңүздөр. Риск бар экенин унутпаңыздар, достор. Мен бул сайтка гарантия бербейм. Азыр биз бул жерден «Финансовый» деген жерге кирип, вывод кылган жерди көрөлү. Мынакей, 22ден 28 мүнөт өткөндө бүгүн, мынакей, число, бүгүн чыгарганбыз. Биздин Binance биржага акча келип түштү. Акча келип түштү. Мынакей, 1 доллар 33 цент, 33 цент келип түштү. 108 рубль болот экен, 108 сом болот экен, рубль. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.